Кыргызстанда паспорттор жаңы баа менен бериле баштады. Ушул жылдын 12 мартынан тарта монополияга каршы иш алып баруу боюнча мамлекеттик агенттиктин жаңы буйругунун негизинде паспорт баалары өзгөргөн. Киргизилген жаңы баалар ID карталар жана жалпы жарандык паспорттарга тиешелүү. Жаңы баалар боюнча паспортуңузду кадимки жана шашылыш мөөнөттө канча сомго ала аласыз? Биз мына ушул киргизилген жаңы бааларга акцент жасайбыз. Эң алгач ID карталарды кадимки мөөнөттө алуу бааларына токтолобуз. Алмаштырууга ID картаны биринчи жолу алып жаткандарга, жоготуп же бузуп алгандарга жана этникалык кыргыздарга 260 сомдон берилет. Ал эми аты жөнүн өзгөрткөндөргө 290 сом болот. ID картаны тез арада алганда төмөнкү бааны төлөйсүз. 8 күн 1030 сом, 1060 сом, 4 күн 1340 сомдон 1370 сомго чейин, 2 күн 1630 сомдон 1660 сом, 3 саат ичинде 4270 сомдон 4300 сомго чейин. Жалпы жарандык паспорттор төмөнкүдөй баада берилет, бирок бул кадимки мөөнөттө алсаңыз гана. Алмаштырууда биринчи жолу алып жаткандарга жана этникалык кыргыздарга 530 сомдон берилет. Ал эми аты жөнүн өзгөрткөндөргө 630 сом төлөйт. Эгерде сиз паспортуңузду жоготуп же бузуп алсаңыз, 730 сомго түшөсүз. Эмне жалпы жарандык паспорттор шашылыш мөөнөттө кандай баада берилери боюнча айтып берели. 8 күндө 1970 сомдон 2170 сомго чейин, 4 күндө 2250 сомдон 2450 сомго чейин, 2 күндө 2580 сомдон 2780 сомго чейин, ал эми 3 саатта ала турган болсоңуз 6190 сомдон 6390 сомго чейин. Биздин социалдык тармактагы баракчаларыбызга жана YouTube каналыбызга жазылып, бөлүшкөндү унутпаңыз.